Аалымдар, карылар риякөрлүк, кыйынсыныш үчүн барып калат. Сен канча жолу бардың десе, 50 жолу. Мен 60 жолу бардым депчи. Сеники эмне болуп калыптыр дегендей. Астагфирулла. Канча жолу ажыга бардың? Канча жолу умрага бардың деп. Арак ичип Меккеге барса, күнөөлөрү кечирилеби? Кечирилет, иншалла. Эмнеге кечирилбейт? Тооба үчүн барсын, жөн эле көрүп келиш үчүн барса, кечирилбейт. Мынтип айтайын. Бир көрүп коеюн, эл көрүп атат, мен деле бир көрүп коеюн десе, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан хадистерде бар. Кыяматка жакын байлар, бийлер, атка минерлер саякат үчүн барып калат. Биягы Лондон, Париж, Нью Йорк, Токиону көрүп койдук, бу жерди ham бир көрүп коелу депчи. Соодагерлер, ортодогу адамдар, ортомчу, жогорку эмес, алар соода үчүн барып калат. Аалымдар, карылар риякөрлүк, кыйынсыныш үчүн барып калат. Сен канча жолу бардың десе, 50 жолу. Мен 60 жолу бардым депчи. Сеники эмне болуп калыптыр дегендей. Астагфирулла. Канча жолу ажыга бардың? Канча жолу умрага бардың деп. Тилемчилер, кыйналгандар акча сураш үчүн барып калат. Ошон үчүн, туугандар, булардын баардыгы акча сураш үчүн, соода үчүн, кыйынсыныш үчүн, риякөрлүк үчүн, саякат үчүн эмес, Алла үчүн барыш керек. Алла үчүн, тооба үчүн барса, арак ичкен киши, иншалла, күнөөсү кечирилет. Бирок ошо тообанын мааниси ушундай, кайра кайталабайм деп. Ошол жерге барып көз жашын төгүп келсин, Алла Тааланын үйүнө барып, ыйлап, дуа кылып, Алла Тааладан кечирим сурап келсе, иншалла, кечирүүчү Алла Таалам кечирүүсүнөн узак эмес. Эркек болобуз, устаз, саламатсызбы? Кантип чыныгы?